Дөмге барсак bunday балдарды бага албайбыз. Элге окшоп эле жашап атабыз биз дагы. Көп кабаттуу үйлөрдү курабыз. Менин артымда Манастын эстелиги турат. Ош аэропортунан келип, оңго бурулганда ушул эстеликтен Жаңы Маали айылы башталат. Бул жерде лөлү тектүү жарандар жашашат. Жакында Ош мэриясы ушул жактагы үйлөрдү, эски тамдарды бузуп, ордуна көп кабаттуу үй салабыз деген маалыматтарды чыгарышты. Бул жактагы жарандар социалдык тармактарда ага өздөрүнүн наразычылыктарын билдирип жатышкан. Биз азыр келип, алардын ой пикирин угуп көрөлү. Mana atamın jeri. Bir asırdan beri. Ova, men atamın uyu mana şu. Men uyum Saytamanda yaşar. Bu benim atamlarda eşigi. Meni atamlar mal bağat. Pasuda berip ap kelip satıp baldardı bağış gerek. Mindek içine baldardı bağış gerek. Dömge barsak bunday baldardı bağa albayбыз. Kırgızstanımızda bir iş bolbasa kantip işteylik. Oşon üçün biz bunday temir tezekler bilen işteybiz da. Mal hol kılamız. Birden yok degende birden, ikiden, üçten mal bağabız. Биз дагы жаранбыз да, укугубуз бар да сүйлөшкө. Биз өзүбүздүн мыйзамды биз сүйлөп чыксак, блогерлер сүйлөп чыкса, айтып атат, силер неме көчкүлө, эми биз заманды карап өнөйлүк. Биз дагы заманды карап өнөп атабыз. Мындай европейский үйлөрдү салтабыз, дарбазалар куртабыз, элге окшоп эле жашап атабыз биз дагы. Токторбаев келсин, биздин унубузду уксун, Садыр Жапарка жетип барсын деп атабыз. Биздин көйгөйүбүз бир эле нерсе. Биз жер үйдө үйрөнгөн адамдарыбыз жер үй берсин. Өкмөт өзүнүн жерин алсын, элдин жери өзгө калсын. 300 söm 400 sömge işlemeyece. Meni 6'da 7'de balam var. Kıylalabız. Bizi 6'da 7'de kreditimiz var edeceğim. Biz dömde yaşalbayız. Bizi şaretimiz kıyın ece. Оштун түндүк батыш тарабындагы Жаңы Маали эл арасында лөлүмө алаат алып жүргөн кварталдагы тар көчөлөрүндө 2 күндөн бери шаар мэри Жеңишбек Токторбаевдин айткандары кызуу талкууланууда. Мэр бул аймакка көп кубаттуу имараттарды куруу сунушун айткан эле. Могу жолдун боюнан баштап, тетиги ылдый карай көп кабаттуу үйлөрдү курабыз. Көп кабаттуу үйлөрдү куруп, 5 этаж үйлөрдү курабыз. Улам сиздерди үй бүткөндөн кийин улам көчүрөбүз. Андан кийин дагы улам куруп кете беребиз. То есть көчөдө калбайсыздар, бирөөңүздөр дагы ыйлабайсыздар. Мына Кудай кааласа биз уже практика бар. Kibar tirege yaşalmayımız bir çarvalık adamız. Мэрдин бул билдирүүсүнөн кийин социалдык тармактарда аталган кварталдын айрым тургундарынын өлкө жетекчилерине кайрылуусу жарыяланды. Sizden söyleniş. Bizim mahallemizde Тийишпесин. Biz dömge oturamayız. Biz çarvalık adamız. Kreditimiz köp. En tamımızda 8'den bola bu. Bunu Kırgızca söylemegenimizde sizden söylenem. Can aka bizi tinç koysun. Бул кварталда жалаң лөлдөр жашап, эч кандай инфраструктурасы жок. 1200дөн ашык кожолук, 5000дей адам жашайт. Жалпы 49 гектарга жакын аянтты элейт. Шаарга караштуу болгону менен бул жерде мал кармап, тиричилик кылгандар көп дейт жашоочулардын бири Толкун Эргешев. Ошондуктан алар көп кабаттуу үйгө каршы болуп жаткан экен. Плюс жерлерimiz бар, майли. Энди Кыргызстанда биз бойсунабыз. Кыргызстан жараныбыз. Кыргызстанда бойсунабыз. Энди майли биздин шаһарлар жакшы, чырайлык болсо дагы жакшы. Бизде жер үй берип, деканчылыгыбызды кылып, чарбабызды кылып жүрсөк болду. Башка жер керек эмес. Майли бизде башы жетет. Лөллөрдүн кейси дыйканчылык кылып, айрымдары тар эле короосунан мал багып сатып тиричилик кылса, көбүнчө бала чакасы, аялдары темир тезек чогултуп кайырчылык кылышат. Бул жерде эмкана жок, мектеби башталгыч класстары гана ылайыкташкан. Айрым турак жайлар Акбура дарыясынын куру аймагына жайгашып калган. Турак жайлардын 40%-ын эч кандай документтери жок экени айтылды. Азыркы учурда şu bir үй бүлөдө, bir короодо 4-5 келиндер бар. Балдар аябай көп. Ошолорду ар бирине эсепке алып, булар менен үй кылдырып, сүйлөшүп, дагы бир элдерге түшүндүрүү иштери жүргүзүп, ар бирине түшүндүрүп келип атабыз. Энди азыркы учурда бардыгы эл макул болушту. Бул квартал мурда Кара Суу районуна караштуу эле. Өткөн жылы аймактык реформанын негизинде Ош шаарына кошулган. Учурда жашап жаткан үйлөрдүн 40%-нын документтери жок. Мындан сырткары жашоочулардын өздүгүн тактаган көлүк же паспорттору жок жарандар 20%-га жакын.
анын кесипетинен балдарын мектепке берүү же ооруканага көргөзүүдө көйгөйлөр болгону буга чейин дагы айтылып келген. Таткабек Шабданбек уулу, Азаттык.